Төртүнчү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Мен азыр эркин депутат катары менин фракциядан чыкканымдын жөнүндө билдирүү жасап коеюн дедим эле да. Ошого мен депутаттардан, коллегалардан суранам, мага 10 минут берип койсоңуздар, добушка коюп койсоңуз ушуну. Жок, жакшы, жакшы. Абдрашитович 10 мүнөт убакыт сурап атат. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул, 20, каршы 14, баары 34, катталды 84, сунуш өткөн жок. Төртүнчү микрофон. Мен таң калам да, эми мага сөз да бербейсиңерби же кандай деп түшүнсө болот муну? Вообще бир мындай закон деген барбы вообще? Бул парламентпи же эмне бул, же нотариальный конторабы? Ай, уялбайсыңарбы? Сөз берип койгула да. Мен өзүмдүн жанагы фракциядан чыкканым чыгып кеткен жөнүндө мен билдирүү берип коеюн деп атам. А эчтекени айтпайм, анан тышкары границаны да айтпайм, башканы да айтпайм. Мен эмне, өзүмдүн сөзүмдү, оюмду айтып койгонго уже уруксат бербейсиңерби? Парламентсиңерби же эмнесиңер, депутатсыңарбы же кимсиңер? Мен түшүнбөй калдым муну. Сөз да бербейсиңерби эми? Бул эмне деген эме? Бул бүт закондорго, конституцияга, регламент жөнүндө законго, статус жөнүндө депутат законго бүт каршы болуп атат азыр кылган ишиңер. Уялбайсыңарбы? Бет деген барбы? Берип койгула, дагы бир жолу коюп коюңузчу. Мындан кийин бербесе, мен ыраазымын. Эгер мындан кийин дагы бербесе, ыраазымын. Рахмат. Бул жалпы чечим, чечимди биз сыйлашыбыз керек. Экинчи жолу мен добушка койбойм. Рахмат, отуруңуз, ишти баштайбыз, ишти баштайбыз. Урматтуу депутат, отуруңуз. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги биринчи маселе.